Мына ке мындай шубалар. Сүбүнү. Акция менен алсаңдар болот отугандар. Мына карап эмтегенин коюңуз да жеке. Аха. Мынакей диринасы 110 дирина жеңи чечилет. Морканын натуральный өзүнүн сөтүнөн. Бетиң тартпа. Бетиңиз тартпады эмне жеке. Мынакей. Натуральный өзүнүн сөтүнөн. Эми мына 120 дирина ромашканы кийип көрүңүз. Так, стойкасын кийдиңиз, эми ромашкасын чыгарам. Кийип көрүңүз азыр. Мына батылы үйрөнүп кетесиз буну. Крючок менен да. Чечиңиз эми. Бунун эже калынат э? Бунун калынбайт. Калынбайт. Калынбайт, түптүздө. Жеңил алынат, аха. Түптүздө сразу мына видеону өчүрбөй туруп эле буну бактылатынан кийип көрүңүз, анан бир видео кылып туруп. Оор го, эмне оор? Бул 120 дилина да бул. Узунураак. Тигинден оор. Эй, бул 120 дилинасы. Ушунун бир өзүнө кичинекей жокпу? Окей. Салайын ба муну? Бул 120 дилина узунурагы. Мынакей ромашка деп коет. 320 дилина ромашка акция менен болуп аткан 69 миңге деген акциядагы натуральный боелбогон норка шубасы ушул. 120 дилина жеңи могу жерден чечилет, мына жерден чечилет жеңи. Мына өзү шуба. Артыңызды бир карап коюңуз эми. Аке жарашын көргүлө, аябай жакшы качествода. Болду, бери карай бериңиз. Жүкүрөй бердим ба? Жок, нормальный. Түздө турасың.